Ассалому алейкум, туугандар! Бүгүн бизде каналда Шкода Октавия 2017, 1.6 механика, туугандар, сатыкка келди. Так, машинанын сырткы көрүнүшү аябай сонун, состояниясы жакшы, бир да жеринде чийик бийиктери жок экен, жакшы сакталган машина экен. Жылы 2017, дагы бир айтып кетейин. Ичине келсек, туугандар, электростеклоподъемник, алдыңкы эки терезеники. Так, пробег 183 000, оригинал, таза пробег. Штатный магнитола. Салонунда аябай жакшы сакталыптыр. Могу чехолдо жүрөт экен, чехолдору менен сатылат дейт. Полностью механика, туугандар, машина болгону. Так, машинанын технический жагы, туугандар, аябай жакшы, технический жагынан нарекания жок, жакшы жүрөт, бир да шум, лишний шум, стук жок. Багажниги, туугандар, өзүңүздөр билгендей, Шкода багажы аябай чоң болот. Жакшы сакталган машина кыскасы. Эми баасына келсек, туугандар, баасы 900 000. Кимде ким серьезно алам деген ою болсо, раскатка, вариантка жок, туугандар, только наличкага дейт. Келесиздер, машинанын алдында намеренияңар серьезный болсо, туугандар, келип машинанын алдында соода кылабыз дейт. Ошо азыр номерлерди калтырып кетем, туугандар. Биздин каналга катталып, досторуңуздар менен бөлүшүп койсоңуздар, аябай жакшы болмок. Ушу жигиттин номерин калтырып кетем и астына өзүбүздүн номерди калтырып кетебиз рекламага. Кимде ким машина сатса, арендага берсе, раскатка берсе, чалсаңыздар болот, тартып чыгарып беребиз, кудай кааласа.